Мен бүгүн бир маселе боюнча кайрылганды туура көрдүм. Бирок соцсеттерде ар ким ар кандай баалап атат, ар ким ар кандай божомол кылып атат. Ошо, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, ушул эфирди кайдыгер карабай, бөлүшүп, лайк басып, комментарий калтырганды унутпагыла. Кечээ Кримтөбөл аталган Камчы Көлбаевдин аялы кайрылуу жасапыр. Ошо аялынын кайрылуу жасаганын көрүп, өзүм бир чечим чыгардым. Ошонун негизинде бир канча фактыларды, бир канча негиздерди келтирип койгонду туура көрдүм. Урматтуу кыргыз элим, баарыңар кайдыгер карабай ушул эфирди бөлүшүп койгула. Бул кайрылуу бүтүндөй кыргыз элине, бүтүндөй кыргыз калкына, карапайым калктын баардыгына болот. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, Камчы Көлбаевдин атын атагым да келбейт, бирок айла жоктон, аргасыздан атоого мажбур болуп атам. Ушул убакытка чейин Баяман Эркинбаев, Ырысбек Акматбаев, Алмамбет Анапияев жана башка биздин балдарыбыз өтүп кеткен. Алар кайсы жерден киши колду болгон, аларды кимдир атканын баардыгын айтпасак да белгилүү. Бирок алар Камчы Көлбаевчалык доорду сүрүп, Камчы Көлбаевчалык байлык жыйнаган эмес. Анча байлык жыйнаганга алар умтулган да эмес. Бирок алардын бир туугандары, алардын аялдары, алардын балдары кайрылуу жасаган эмес. Анткени азыркы убакытта менде ушундай түшүнүк болуп калды: Көлбаевдин аялы байлыктарын алдырып койбош үчүн карапайым калктан жардам сурап чыгыпыр. Айрыкча ушул кайрылууну чолпон аталыктарга айтар элем. Чолпон аталыктар, бир аз намысыңар барбы? Биз кыргызбыз. Анан как будто Көлбаевдин семьясы ачка калып, башкалардын полный бүттүгү жыргап жашап аткандай, Көлбаевдин үйүнө тийишпегиле, Көлбаевдин байлыктарын тартып албагыла деп. Бир устакан эт берип койсо, чөнтөгүңөргө бир аз 5000 сомдон салып койсо, сүйлөп чыга бересиңерби интернетке? Мына огул отурган Садыр Жапаров менен Ташиев мамлекетке кандай иштер жасап атканын, мамлекетте кандай мыйзамсыздык болуп атканын полный бүттү мыйзамга салып келип аткан ушул Садыр Жапаров менен Ташиев. Дагы бир нерсени айтайын. Айтып атасыңар, Садыр Жапаровду Көлбаев президент кылган деп. Мен 100% кепилдик менен айтып коеюн, Көлбаев эч убакытта президент кылган эмес. Садыр Жапаровду карапайым калк, 1 195 000 эл өзү шайлаган. Түрмөдөн криминалдар, крим авторитеттер чыгарып келген эмес. Түрмөдөн мен, мага окшогон мекенчилдер, карапайым калк, чортомандар чыгарып келген аны. Садыр Жапаров, анын үй бүлөсү, анын жакындары, аны билген адамдардын баардыгы билет. Бирок айтып коеюн бир нерсени: Көлбаев ушунчалык жашоодо жетишкен адам болгон, Көлбаев ушунчалык мындай болгон, тигиндей болгон, жанагындай хан сарайды биз жөн эле салган эмеспиз, элдер келсе көрсүн дегенбиз деп. И любой бир адам үйүнө бирөө келсе, жакшынакай үй салайын, жакшынакай нерсе кылайын, мени минтип, тигинтип, бир аз болсо да алдыга жылып же аркага кетип деп айтпасын деп, намыс үчүн болсо да үй салган. Анан кийин айтып атасыңар, жана каганат деген немелерди айтып атасыңар, эс алуучу борборлорду, бул жактагы жанагы кафелерди айтып атасыңар, Бараш жана башкаларын полный бүттүн айтып атасыңар, баардыгы кредитте, кредит алган деп. Мен ишенбейм. Крим чөйрөдө крим авторитет болуп жүргөнү, наркобарон болуп жүргөнү айдан ачык белгилүү. Камчы Көлбаев ушул убакытка чейин кызын да сатты, адамын да сатты, адамын да өлтүрдү, бирөөлөргө командор өлтүрттүрдү, наркоман, тиги наркотрафикти сатты. Мындай айтканда, жашоодо Көлбаев бүттүк нерсени проба кылып көргөн. Анан Көлбаевдин адамы эме, аялы чыгып алып, жабыркаган адам катары бийликке кайрылып атканы — бул позор. Бирок, урматтуу элим, көпчүлүгүңөр ооба, туура, Көлбаев баатыр болгон, Көлбаев мындай болгон дейсиңер. Баатыр болгон деген нерсени мына силер Манас менен бүгүнкү Көлбаевди алмаштырып атасыңар. Биздин Манас бабабыз канча деген жерди, ушу кыргыз элине отурган жерибиздин бүттүгүн Манас бабабыздын, Манас атабыздын ушу мээнети менен келген. Көлбаев ушунчалык баатыр экен, кыйын экен, барып туруп тигил эмеде, Баткенде Мадумаров берип койгон 275 метрди алып берип койбойбу Тажикстандан. Анда баатыр экен ошончолук. Анчалык болбойт. Мына баатыр деп, мына азыркы убакытта 30 жыл аралыгында эчтеке иш жасабаган Ташиев менен мына Садыр Жапаровду айтат. Садыр Жапаров менен Ташиев эмне, буну атайын атып салдыбы? Кара ниет адамдар айтып атат, атайын атып салган деп. Алардан ок чыккан. Ошол ГКНБ кызматкерин ошо бутка аткан биринчи алар. Андан кийин ошол жерден ошол жок кылуу эмеси, процесси жүрүп, анан кийин ошол ок атылган. Ошол жерден бири бирине ок атышып, ошодон октон каза болуп атат. Эми айтпасам дагы, кечээ эле бир жыл мурун өтүп кеткен Дөө Чыңгызды ким өлтүргөнүн биз жашыруун билебиз. Анын үй бүлөсү мына кайрылуу жасап туруп, ошонун негизинде кармалып атат бул. Бул билди 20 жыл, 30 жылга кетерин, түрмөгө түшөрүн билди. 20 жыл воляда жүргөн адам түрмөгө түшкөндөн чындыгында коркот. Тем более көп срокко. Көлбаев канча деген адамдарды алдап туруп, чет мамлекеттен чакырып туруп, өмүр бою каматып жиберген адамдар бар. 15 жыл, 20 жылга каматып жибергендер бар. Көлбаев канча деген адамдын тагдырын талкалап салган адамдардын бири. Силер ушуну барго, патриот, ушуну мыкты деп алыпсыңар. Көлбаев ушунчалык патриот экен, мекенчил экен, мекенине күйөт экен. Эмне үчүн өзүнүн канынан жаралган кызын уйгурга берип койду? Мен, Кудай сактасын, мен өзүмдүн кызымды кыргызга берем. Кыргыздын урпагын, кыргыздын ушул эмесин улай турган, ушу кыргыздын эмесин улай турган менин кызым, сенин кызың, анын кызы, бунун кызы. Анан патриот деп чыгып атасыңар, урматтуу элим, аркы бетти, берки бетти карайлы. Көлбаевдин аялы ыйлап эле чыгып, кредитибиз бар, кантип жашайбыз, кантип эметебиз десе эле, баарыңар эле байкуш кантип жашайт деп. Кымбатчылык убакытта биз кантип жашап атабыз? Мен 19 жашта атадан калган баламын. Мен беш, мына беш бир тууган болуп, жетим жетилет дейт. Мына Кудайга шүгүр, 31демин. Мына адан бери 12 жыл өттү. Кудайга шүгүр, өлгөн жокмун. Насибука юсибука валау кана тахтал жибал дейт. Сенин ырыскың тоонун астында болсо да алып жейсиң деп пайгамбарыбыздан хадис бар. Как будто Көлбаевдин үй бүлөсү ачка каласып, Чолпон атанын полный бүттүгү чыгып алыппыр. Уялгыла. Мына Жапаров, Садыр Нуркожоевич силердин балдарыңар. Бул кыргыздын балдары. Ташиев дагы мына кыргыздын балдары. Ушуга окшогон адамдарды колдогондун ордуна кайра каякта бир Крим төбөл, канча адам тагдырын талкалаган, канча адам бизнесин тартып алган, канча адамды бул дүйнө менен кош айтышкан адамдарды ой, патриот эле дейсиңер. Силер патриот менен мекенчил менен мекенин сүйбөгөн чыккынчыларды силер алмаштырып алдыңар азыркы убакытта. Мен ушул нерсени айтпайын дедим эле, бирок каным кайнап, кечинде көрүп, айтып койгонун туура көрдүм. Нурлан Мотуевке да кайрылам. Жана башка Кыргызстанга кызмат кылып келип аткан, ачуу чындыкты айтып келип аткан адамдардын баарына кайрылам. Бүттүңөр ачуу чындыкты айткыла, криминалды криминал дегиле. Кылмыш дүйнөсүндө ошо төбөл болсо, ошону ошондой деп айткыла. Өзүнүн вор деп эсептеп жүрчү. Эч ким эмес болчу, никакой статус нету дейт. Элдин баардыгы билет Көлбаев ким экенин. Канча кыргыздар барса, уйгурларга тартып койгонун, канча кыргыздар барса, ошол кыргыздын маселесин чечпей, уйгурлардын чечип койгонун биз тарчы эле билип жүрчүбүз. Эми Ташиев катал мыйзам мына жоопкерчиликке тартып, полный бүттүгүн жестко кылып аткан кезде тура калдыңар дагы, патриот деп чыгаргыңар. Болбойт. Мыйзамдуу өлкөдө, мыйзам иштей турган өлкөдө өнүгүүсү сөзсүз түрдө болот. Каримов Өзбекстанды кандай кылган? Южный Корея, Япония, Америка кандай кылган? Ошолордун полный бүттүгүн өрнөк ала турган, ошолордун баарын карай турган эмебиз. Анан кийин Көлбаев черешня экчи, анан жаш кезинен мондай мээнеткеч болчу деп. Эмне, мен мээнеткеч эмесминби? Мен Кореяда 5 жыл стройкада иштеп келгем. Эшектей иштегем. Айына 3-4 миң доллардан акча тапчым. Мына мээнеткеч деп ошо Америкада, Кореяда, Россияда, чет мамлекетте иштеп жүргөн адамдарды айтат. На халява акча тапкандарды, адамдардын байлыктарын тартып алгандардын полный бүттүгү, буларды криминал дейт. Буларды мамлекетти тоноп атат. Если Көлбаевдин байлыктарын полный бүттүгүн мамлекетке ала турган болсо, мамлекетке берягы дегенде эле 200-300 мектеп түшөт. Берягы дегенде эле. Бул Көлбаевдин канча деген гектарлаган жерлерин, канча деген. Сарайлардын, канча деген кымбат баалуу аттардын полный бүттүгүн биз билебиз. Болбойт, Ташиев менен Садыр Жапаровду азыркы убакта тепселеп салдыңар силер. Ушулар мекенге кызмат кылайын, мен тарыхты кылайын, ушу мекенге бир нерсе жасап кетейин деп жасап атат бүттүк нерсени. Буларга окшоп биригип алып митинг кылабыз, төңкөрүш жасайбыз, тиги менен сүйлөшүп алып, бул менен сүйлөшүп алып, антип минтип жүргөн жок. Канча деген бизнесмендерди какшаткан, көрүп атасыңар. Көлбаев өлгөндөн кийин канча деген адамдар баш көтөрүп ыйлап, мына будан жапа чеккем, тигиден жапа чеккем деп. Кыргызстан боюнча Көлбаевдин балдары, Көлбаевдин ошо бандасы жүргөнү бул ачуу чындык. Анан 300дөй колунда адам иштечи, мындай иштечи, айланайын. Ушуну бир билгиле. Менин мына соседим бар. Соседим мына швея иштетет. 400 адам иштетет. Адал оокат иштесең, адал жүрсөң, Алла сени сактайт. Өзүң арам менен жүрүп, арамга көмүлсөң, өзүң бандит болсоң, барар жериң, өлөрүң ал ачуу чындык. Сен кимге кандай кылсаң, сен өзүң ошондой өлөсүң. Кимге кандай кылсаң, сен ошону көрөсүң деген хадистер бар. Ошо урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, ушундай бир ишенип алыпсыңар Көлбаевка баатырыбыз өлдү, биз чөгөбүз деп. Ташиев менен Садыр Жапаров силерди чөктүрбөйт. Силерди Өзбекстанга, Казакстанга, Тажикстанга, башка жака алдыртпайт. Тажикстан менен бир эмес, эки жолу уруш чыккан кезде эмне кылды? Тажиктердин колдо эчтеке жок кезде, атса курал аркага кете турган убакыт кезде мизин кайтарып койду. 100 миллиард сомго мамлекетке техника алып келип койду. Чек ара тармагына. Чек ара тармагын полный бүттүгүн, балдардын полный бүттүгүн 90 миң, 100 миң сомдон, 120 миң сомдон зарплатасын көтөрүп койду. Мына ушуларды айтат патриот деп. Мына канча деген мектеп салды, садик салды, жана башкалардын полный бүттүгүн салды. Жолдор полный бүттүгүн, экономика болуп көрбөгөндөй өстү. Мен Көлбаев өлгөндөн кийин мен монтип артынан сүйлөгөн жокмун. Ушуну бир билгиле. Көлбаев мен үчүн никто. Аны мен мындай баррикада эле таанычумун мындай. Мени жакындан тааныгандар полный бүттүгү билет. Бирок Көлбаевди баатыр кылбагыла. Көлбаевди коргогондон көрө, Көлбаевдин үй бүлөсүнө бооруңар ачыгандан көрө, мына азыркы отурган эл үчүн күнү түнү иштеп аткан ушул адамдардын, Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевдин колуна кол буттан бут болгула, жардам бергиле. Бунун эч бир жерде бизнеси жок болчу. Бул өз тайкесин жок кылган, өз тайкесинин ошол статусун тартып алган, өз тайкесинин ошо бийлигин тартып алган адамдардын бири. Аны мен айтпасам дагы белгилүү. Акматбаев Рысбек кимин болгон бунун? Мындай саткындар, мындай чыккынчылар бүгүн патриот болуп калбаш керек. Көлбаев жана Көлбаевдин үй бүлөсү, Көлбаевдин тууган уруктарынын полный бүттүгү байлык кекиртектен баардыгы накрывать этилген. Бүттүгү жетет буларда. Небере, чөбөрө, кыбырасына чейин жетет. А бирок мына жерде комментарий жазып отурган карапайым калк, силерде эмнеңер бар? Силер эмне байлык жыйнадыңар? Эчтекеңер жок. Биз бүгүнкү күндү көрүп, эртеңки күндү ойлонуп жашаган адамдардын бирибиз. Кантип табабыз, кандай кылабыз, эмне кылып жашайбыз дегендерденбиз. Эми азыркы убакытта патриот мондай деп бир эле Көлбаевдин үй бүлөсү ачка калган жок. Кымбатчылык убакытта бир нан ала албай отурган адамдар кекиртектен толуп атат. Миллиард деген акчалары бар, миллиард деген имуществолору бар, байлыктары бар. Полный бүттүгү Көлбаевдин семьясы ыйлап чыкса, оорлуу турбай мындай экен. Ар бир үйдө бар азыр мигрант, ар бир үйдө оорлуу бар, ар бир үйдө ошо муктаждыктарын чечилбей аткан адамдар бар да. Ошолордун полный бүттүгүн чечейин, мамлекетти оңдоюн, мамлекетти өстүрөйүн, мыйзамга баш ийсин деп атса, мамлекетти алдыга жылдырайын деп Ташиев менен Садыр Нуркожоевич аракет кылып атса, а булар мындай канга боёлду. Мына минттиңер, колуңар минтти деп атасыңар. Мен силерге бир эле негизди айтайын. Садыр Жапаровду ким кылды эле? Ким мойнун кести эле? Кол бутун кести эле? Садыр Жапаровдун өмүрүнө, тагдырына балтаны ким чаптырды эле? Ким? Атамбаевдин приказы менен, Атамбаевдин шохасы болуп жүргөн, ал убакытта Атамбаевдин сөзүнөн чыкпаган бандит Көлбаев болгон. Кимди ким өлтүрүп койгонун тарчоо эле баарын билебиз, факты менен билебиз. Бирок Садыр Жапаров менен Ташиевди элдин душманы кылбагыла. Садыр Жапаров менен Ташиев элдин келечеги үчүн ушундай кадамдарга барып атат. Аны чакырган кезде ушул убакытка чейин кармап келди, ушул убакытка чейин эме кылып келди. Аны чакырган кезде ок чыгарып атса, айла жок атат да. Мамлекет карап туруш керекпи? Мамлекет өзүнүн күчүн көргөзүш керек. Мамлекет мамлекет экенин, мамлекет башчы экенин билдириш керек. Ошол, урматтуу элим, ушул кайрылуу полный бүттүк Кыргызстандын баардыгына. Көлбаевдин аялы 46 минутта кайрылуу жасапыр. Бүттүгү калп, бүттүгү жалган. Мен просто көрүп алып күлдүм. Ушунчалык патриот болсоңор, мекенди сүйсөңөр, мекенге күйсөңөр, кыргызча сүйлөгүлө. Зачем орусча сүйлөйсүңөр? Кыргызстандын бир канча пайыз айылдан жана башка жактагылардын көпчүлүгү орусча түшүнбөйт. Эмне, силер дунгандарга кайрылдыңарбы орусча сүйлөп же бир башка бир улуттарга кайрылдыңарбы? Кыргызча сүйлөгүлө, кыргызча айткыла полный бүттүгүн. Бирок менин жеке пикирим боюнча, Көлбаевдин семьясы кайрылып чыкканы Көлбаевдин өлгөнүнө көп деле кайгырган жок. Көлбаевден калган миллион деген имуществолор полный бүттүн алдырып койбойн деп кайрылып атат. Менин жеке пикирим боюнча, бул наркобарон, бандит канча байлык тапса, полный бүттү мамлекетке кайтарыш керек. Ошондо мамлекетте мыйзам болот. Жанагындай бронированный машиналарды автоматтар менен, пистолеттер менен, оружиялар менен жана килтеген килтеген балдарды алып жүргөн балдар Көлбаев. Ошолордун полный бүттүн айына баккан. Айтып атпайбы, никакой түрмөнү баккан эмес. Мындай тигиндей түрмөлөрдө дасторкондор жазылып турганын, түрмөлөрдүн полный бүттүгүн каржылаганын биз билбейбизби? Билебиз да. Кимдерди каматып жиберген, чакырып келип туруп, Турциядан чакырып келип туруп каматып жиберген, 15 жылга каматып жиберген, Атамбаев менен сүйлөшүп, аны билбейбизби? Билебиз. Биз көп нерсени билебиз. Көп адамдын тагдырына балта чапкан Көлбаевди баатыр кылбагыла. Бактыяр Касенов айтып атат, мына патриот болгон ичим атышып атат депчи. Ичиң атышмак түгүл, мен сага айтып коеюн, башка жериң атышсын. Анан байларды минтип турган, байлардын ооздуруктап турган. Кайсы бай көчөдө ичип алып, мен баймын деп, бирөөдүн кызын зордуктап, бирөөдү монтип атат? Кайсы депутат ошентип атат? Айтып калчы. Эч бир байды, эч бир адамды келип, мыйзамсыз кадамдарды кылып, бул жериңди жаздырып бересиң, бул жериңди мага бересиң, бул фирманы мага өткөрүп бересиң, же өлөсүң, же акча бересиң деп эч кимдин укугу жок. Булар келип жүргөн Кыргызстандагы бизнесмендердин жарымынан өйдөсүнө эме кылып жүргөн. Мисалы, Субаналиев деле, Артур жана Баланчаев деген бар, башка жанагы эксперттер жана саясий серепчилер айтып атпайбы, бизнес кылыш үчүн Көлбаевден добро алып калган деп. Көлбаев пиктин эң эмесине жеткен. Көлбаев бүттүгүн көрдү, эс алды, жашады, кайфовать этти, байлык жыйнады, баардыгын көрдү. Акыры келип дагы бийликти алам деп, акыры келип мына мындай жасайм деп, акыры келип тоготпой, мен бул жак менен прямоймун деп чакырса, барбай койду, ок чыгарды. ГКНБ кызматкери, укук коргоо кызматкери, мамлекеттик кызматкерлерге кол көтөрүү, ок чыгаруу — бул кылмыштын эң туу чокусунда турат. Билбесеңер, билип алгыла. Ошого Көлбаевдин аялы ыйлап чыкса, башкасы ыйлап чыкса, байкуш болуп чыкса эле, ушунчалык эле бооруңарды ачып бербегилечи, пожалуйста, суранам силерден. Көлбаевдин байлыгы кыбырасына чейин жетет, жети урпагына чейин жетет. Ушуну бир билип койгула. А бирок сенин, менин, мынау карапайым калктын байлыгы эртеңки келе турган балаңа да жетпей калышы мүмкүн, өсүп аткан балаңа жетпеши мүмкүн. Ал толук түрдө 100% факт. Президенттердин байлыгынан көп байлыгы бар бунун. Көлбаев 20 жылга жакын убакыт отурду Крым чөйрөсүндө, Крым дүйнөсүндө, миллиарддарды жыйнады. Никакой миллион, никакой миллиард. Эме счетто жок, тигиндей мындай деп атып, полный ложный, полный ойлонуштурулган. Анткени ушундай байлыктардын баарын алдырып койгондон булар коркуп атат. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, элементарный логика: Көлбаевка кошулуп кетиптир, Көлбаев менен эс алып жүрөт экен, Көлбаев менен ушу коён колтук алышып калды, бул бийлик мындай деп жамандап аткандар кана? Канаки, кана? Көлбаев менен эч кандай эмеси жок экенин, бул бийликтин эч алакасы жок экенин кечээ жок кылуу операциясында көргөзүп койду, действительно көргөзүп койду. Ошо, урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, Садыр Жапаровду жерди сатты, жерди берди, мындай тигиндей деп аткан адаханчылар, башкалар полный бүттүгү калп. Көрүп атасыңар, кармалап атат. Аркасында кимдер турганын, кимдердин тарапташтары ошондой кылып туруп, элди будоражить этип туруп, элди ошо көчөгө алып чыгайын деп атканы, бул бийликти көрө албай жаткан полный бүттү факты менен көрүнүп турат. Кимде ким жалган маалымат таратса, кимде ким мамлекетке чыккынчылык жасаса, кимде ким мамлекетти ушундай эмеге ала турган болсо, сөзсүз түрдө жооп берет. Хорошо, мен мындай: Көлбаев бандит экен, бандитпи? Бизнеске аралашпай бандитпи? Бийликке аралашпай бандитпи? Ушундай эки адам семьясына аралашпай, башкага аралашпай, сен бандиттик кылып жүрө бер чекеде. А бандит баардыгына кирип кеткен, жанагы вебкамдардан да ошол доляда отурчу, тигил жана интимный кызматтарда полный бүттүгү ошолорду доляда отурчу, кафелерде отурчу, ресторандарда отурчу, магазиндерде отурчу, мындай айтканда, тигил базарларда, Дордой, Мадина, тигил Аламжин, Ош базар, бүттүк жерде бул доляда отурчу. Кыбыр эткен полный бүттүк жерден Көлбаевдин балдары доля алып кеткен, ал факты, чындык бул. Канча деген чоңдор менен, канча деген бизнесмендер менен жолуксам, ух деп отурат. Айына мончо берчүмүн. Бирөө айтат, бир жылда 500 000 доллар берчүмүн дейт. Мына бул факты да, урматтуу элим. Ошентип элди тоноп жүргөн, элдин байлыгын тоноп жүргөн адамдарды анан патриот, анан Чолпон Атага жардам берчи, буга жардам берчи. Мен деле миллиарддарды урлап алсам, күнүнө жардам берем мен. Күнүнө жардам берип жүрө бербейминби? Элге жакшы көрүнүп, өзүн пиарлап. Чын да. Мындай айтканда, көтүң тердетип, иштебегенден, кулагың тердетип, чекеңен тер чыкпагандан кийин жардам берип коюш ал көп маселе эмес. Берсе берип койгон чыгар бир жылда 10 адамга. Ha, антип жашыруун берип жүргөн бизде, кыргызда мындай бандит болбой эле адал иштеп жүргөн 1000 адамга берип жүргөндөр бар. Бир бандитти, бир чыккынчыны, бир криминалды патриот катары көрбөгүлө. Мен үчүн Көлбаев патриот эмес. Көлбаевдин аялы да патриот эмес экен. Кыргызча сүйлөбөйт. Анан өз канынан жаралган кызын эмеге берип, бир уйгурга берип, теги жок адамдарга берип. Патриот деген мекен үчүн сүйөт. Мекенин ошол мекендеги кыраан балдарга берет. Ушуну бир билип алгыла. Чыгаан балдарга берет. Ташиевдин жасап аткан иши, Садыр Нуркожоевичтин жасап аткан иши 100% туптуура. Мамлекетти тоноп, бизнесмендерди тоногон, бүгүн мусапыр болуп, кредитибиз бар, кантип жашайбыз, кантип төлөйбүз деп аткандарга бооруңар ачып. Үйүндө бир сындырым нан жок, бир күкүм нан жок адамдар бар да азыркы убакта. Болгон да, болуп келген да, жана боло берет да. Анан атабыздан ушу машиналардын баарын неме кылбагыла, бир машинасы жок дегенде калсын деп. Ар бир үйдө, Көлбаевдин аялы айтат, ар бир үйдө 3-4 машина бар деп. Калп да, карандай калп. 3-4 эмес, бир машина ала албай, кредитке кирип, банкка үйүн алдырып койгондор канча? Канча? Мындай саналат. Үйү жок, квартиралап жүрүп, темселип жүргөндөр канча? Кекиртектен. Анан булар жанандай хан сарайда жашап, жанандай жерде жашап, Анан тигил эмени, жанагы «Правдада» жанагы өзү атылган жерде, атын унутуп атам, жанагы эмени, кафени, ошол кафени 6 ай гана иштейт дейт, бул сезон менен иштейт дейт. Ал көп деле акча таппайт, эмнеге мындай кылып атасың дейт. Ал жер 2000-жылдан бери анын офис экенин, 2000-жылдан бери ошол жерден полный маселелер чечилет экен, өзү ошол жерде көп убакыттан бери отурат экен, биз билебиз да. Ал жер жөн эле для понт, мунуну иштей турган, жасай турган понт болчу. Анан 6 ай иштейт деп, 6 айда эмне, силер 6 ай бекер бердиңерби элге? Келгиле, Көлбаевдин атынан мына бекер тамак жеп кеткиле деп. Асмандын башы, эки адам кире турган болсо, 150 доллар, 200 доллар, 100 доллар сөзсүз түрдө таштап чыгат. Асмандын башы кымбат жер. Ал жерге мындай кичинекей эле адамдар бара бербейт, бара албайт, алардын духу да жетпейт. Анан Барашекти билебиз, мен да Барашекке кирип жүргөм, Барашек кандай жер экенин полный бүттүгүн билем. Ал жерде кымбат жер. Каганат кандай кымбат эме экенин, эс алуучу борбор экенин баарыбыз билебиз да. Бунуку бир эле пансионат же бир эле кафеси, бир эле мондай жок, урматтуу элим, ондоп, жүздөп саналат. Ушуну бир билгиле, гектарлаган жерлери бар, 100 гектар. Мына өйдө жакта магистралдан эле бир 200 гектар ушундай жер алып койгон. А силер жүрөсүңөр, ага поддержка теуп, тиги комментарий жазып, 4 сотук участогуңар жок аркаңарда, жейин десеңер, эртеңкиге бир сындырым наныңар жок. Никакой патриот болгон, бул эч кандай патриот эмес. Патриот деген бул ложь вообще эле, калп, бул жалган. Бул калптын дагы бир аз окшоштуруп айткылачы. Мына Садыр Жапаров менен Ташиев кандай иштеп атканын, мамлекетке 2 жыл аралыгында, 3 жыл аралыгында кандай иштер жасап койгонун баарыбыз көрүп атабыз. Ошол, урматтуу элим, мени кимиңер жакшы көрсөңөр да, жаман көрсөңөр да, Көлбаев тууралуу нафиг нужен да мага айтыпчы, айткым да келген эмес. Бирок кечээ аял чыккандан кийин айла жоктон калптардын баарын урдуруп атканын, калп эле көзүнө жаш алып атканын көрүп, мен жакамды кармадым да. Бул деле тигил баригадай болуп эле саясатчы турбайбы депчи, байлыктарын алдырып койбош үчүн ушундай кадамга барып, элден жардам сурап атыптыр да депчи, байкуш болуп. Ошого вообще ишенбегиле. Жанагы президент кылды, минтти, тигинтти, бир эле сөз менен айтат элем да: жепсиңер да. Президент кылды деп аткандар 1 195 000 голосту карапайым калк өзү мамлекет өнүгөлү, өсөлү, келечегибиз кенен болсун деп салган жана салдырган туугандарына, тааныштарына. Ушу Садыр Жапаров мамлекетти көтөрөт деп алып келип туруп эме кылып койгон эмес. Жардам берсе, жардам берген чыгар, уюштуруп, тиги буусуна, тияк биягына жардам берип, машина сашинасын коюп берген чыгар. Анткени Көлбаев көп президентке жардам берип, алардан кайра ошол жардамына ход алып, миллиарддарды иштеп, акчаны жасап, доброну алып, каалагандай чартаңбай тебип жүргөн баригалардын бири. Анан күйөөсү, Көлбаевдин аялы күйөөсүнүн каны муздай электе эле чыга калып, эртеси күнү кайрылуу жасаганы вообще бул уят. Блондер пап, мына блондер пап деген кандай эмеде турат, мисалы, мына кандай жер экенин полный бүттүгүн биз билебиз. Көлбаевдин байлыгы мамлекеттин байлыгынан дагы, мына бирөө жазып атат, коммерсант ал дейт. Ооба, туп туура коммерсант. Элит хауста, Авангардта акчалары бар. Ушуну бир билгиле, элдердин көпчүлүгү ала албай аткан Элит хаус, кымбат квартира, Авангард стиль, Елизавета жана башка строительный фирмаларда эме акчалар бар, миллиард деген акчалары бар булардын. Мамлекеттин байлыгынан Көлбаевдин байлыгы ашып түшсө ашып түшөт, калбайт. Виллалар салган мына магистралга, эме, тигил эменин жанына, Манас айылынын жагына, мен билген, мисалы, мына тигил эмеге, Орто Сай городок жака мындай. Көлбаев строитель жагынан дагы, бандит жагынан дагы, бизнес жагынан дагы, эмне бизнес болсо бүттүгүн колго алып, колунан мыжыгып турган. Бул өлөт, бул жашайт деген ошондой эмеде болгон. Бул өзүнүн колу менен кылган эмес, балдарынын колу менен кылып, канча баласын түрмөгө отправка кылып жибергенин тар чөйрө билет. Ошо, урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, Ташиев менен Садыр Жапаровду жаман көрбөгүлө. Мыйзамдуу өлкөдө, мына, мыйзам иштейт экен. Мыйзамдуу өлкөдө бүттү на колени алып койду бир күндө. Ташиев, Садыр Жапаров муну өзү үчүн, кызыкчылык үчүн кылган жок. Сенин кызыкчылыгың үчүн, менин кызыкчылыгым үчүн, мамлекет бар деп. Бизде ушул окуя орун алгандан кийин көрдүңөр, кошуна Казакстан өлкөсүндө 70тен ашык крим төбөлдү полный бүттүн түрмөгө айдады. Криминал же түрмөдө отуруш керек, же воляда жүрүп жакшынакай жашаш керек. Мамлекетке жана мамлекеттик кызматкерлерге жана байларга салык салбаш керек, бирөөдүн өмүрүн наркы дүйнөгө жөнөтпөш керек, бирөөдүн адал бизнес кылып атса, аны тартып албаш керек. Ушундай. Дагы бир нерсеси, баардык эле жерге Көлбаевди алып башын тыга бербеш керек. Дөө Чыңгызды ордуна келип калат, мен ордума келип калат деп жок кылгандарын билебиз. Башка дагы атка минерлерди жок кылгандардын баарын билебиз. Ошо, урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, баарыңар кайдыгер карабагыла. Мен ушул обращенияны, кайрылууну карапайым калкка, урматтуу элиме кайрылам. Жана Нурлан Мотоев да аябай туура, так сүйлөйт. Нурлан Мотоевке да кайрылам. Нурлан мырза, мени көрүп аткан болсоңуз, сөзсүз түрдө Көлбаевдин аялы айткан боюнча канча байлыктары бар экен, кандай бай экенин, миллиардер экенин карапайым калкка айтып коюңуз. Ташиев менен Садыр Жапаровду элге мокочо көргөзбөгүлө. Булар эл үчүн жаралып, эл үчүн иштеп аткан адамдардын бири. Ошол, урматтуу элим, баарыңардын ишиңерге ийгилик. Көрүшкөнчө! Айта турган сөз али дагы көп. Көлбаев боюнча бул биринчи жана акыркы эфир болду. Ушул убакытка чейин крим чөйрөдө жүргөн башка адамдар тууралуу такыр сүйлөгөн эмесмин. Мен мындай эмем, карасаңар, Фейсбугум карасаңар, эч убакытта мындай эме кылган эмесмин, ушундай бир негизде сүйлөгөн эмесмин. Анткени бул нерсе не стоит. Мен саясий эмени алып барып жүргөндөн кийин, ушу саясий ушу тармакта жүргөндөн кийин крим чөйрө менин эмеме мындай туура келбейт. Бирок кечээ кайрылуудан кийин эл каяка ооп баратканын көрүп, бир байкуш бечара өлүп калган жок. Кыргыздын канча деген адамдар жашай албай аткан, канча деген адамдар жей албай аткан, канча деген адамдар иче албай аткан, бүт нерсени жасап койгон, баардыгын көргөн, жашоодо проба кылып. Жада калса, менде информация бар: ушул жерде эме орун алгандан кийин ал жерде ким менен чогуу жүргөн Кыргызстанга таанымал, алар эмнени придумать эткендерин, эмне пландар болгонун көбүн билем. Менде да информация аябай жеткиликтүү. Президентибиз Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевичтин колуна кол, бутуна бут бололу, жардам берели, өнүгөбүз, кудай буюрса, өсөбүз. Ушул эфирде кайдыгер карабай бөлүшүп, комментарий калтырып, лайк басып койгула. Баарыңардын ишиңерге ийгилик! Черешня сатып жүргөн, ушундай байлыкка ээ болуп калган Көлбаевдин жомокторуна, Көлбаевдин аялынын жомокторуна ишенбегиле. Ал карандай калп, канча деген бизнесмендердин тагдырын талкалап салган, канча деген депутаттардын полный бүтүн өзүнө каратып койгон. Анткени буда жеткиликтүү банда болгон, команда болгон. Ошо команда менен баш көтөргөн баарын эле атып өлтүрүп, коркутуп, кордоп, тартып алып, ал үчүн мындай эле жумуш болгон. Бул беспредел деп коет буну. Ошол, урматтуу элим, баарыңардын ишиңерге ийгилик. Калп эле мысапыр кыла бербегиле. Ал канча нерсе кылганын, кандай кылганын, адан жабыр тарткан адамдар дагы мынунча чыгат, көрөсүңөр ошондо. Ишиңерге ийгилик, ассалому алейкум.